Күндүн жылышы менен энергетиктер келерки күз-кыш мезгилине карата даярдыктарды көрүп баштады. Алсак, Бишкек электр тармактар ишканасынын кызматкерлери каланын чыгыш тарабындагы 32-13 кичи трансформатордук подстанциянын жабдууларын оңдоп түзөөдөн өткөрүшүүдө. Кызматкерлердин коопсуздугу үчүн ушул трансформатордон электр энергиясын алган абоненттердин жарыгы убактылуу өчүрүлдү. Аталган подстанцияда желинип калган желим шакекчилери алмашылып, бошоп калган тетиктери бекемделет. Май агып жаткан жериндеги эски тетиктери дагы жаңыланмакчы. Оңдодон кийин гана атайын лабораториялык текшерүүнүн жыйынтыгы менен трансформатордун иштөөсүнө уруксат берилет. Кызматкерлер жабдууларды жаңылоо менен бирге подстанция менен трансформаторлорду кошо сырдап кетишүүдө. Трансформатор подстанциядан мына трансформатор, силовой трансформатор резиналарды алмаштырды массовки, тарттырдык бир сыра. Анан высокий сторонасында ВН деп бөлүнөт да. Ошонун дугагасный камераларды чечип, ичин тазаладык. Контактный часть деп коет. Ошо контактный частьтарды тазалайбыз, чтоб ток өткөрүмдүү күчтүү болгондо. Изоляторларды алмаштырдык. Калада күз-кыш мезгилине карата даярдык иштери жылдык пландын негизинде жүзөгө ашууда. Бишкек электр тармактар ишканасы быйыл 2,5 кичи подстанциянын 300дөйүнүн жабдууларын оңдоп түзөөдөн өткөрүп, 1800дөйүндө техникалык тейлөө жумуштарын жасайт. Биз күз-кыш айына даярдык иштерин жүргүзүп алдын ала көрүп атабыз. Быйыл кыш суук болду. Көбүнчө электрооборудованиябыз ашыкча өзүнүн техникасынан сырткары ашыкча иштеп, трансформаторлорго, линияларга перегруз болду да. Ошонун негизинде азыр бизде өзүбүздө ремонтный жумуштар башталдык. Улуттук электр тармактар ишканасы оңдоп түзөө жумуштары быйыл жылдагыдан эрте башталгандыгын билдирет. Мындай иштер өлкөнүн бардык аймактарында жүрүүдө. Жабдууларды калыбына келтирүүнүн алкагында иштөө мөөнөтү келген трансформаторлор жаңысына алмашылса, ошол эле учурда эскилиги жеткен аба чубалгылары дагы жаңыланмакчы. Электр энергиясына болгон керектөө өскөндүктөн жана Токтогул ГЭСинин 1-агрегаты менен 3 Коргон ГЭСинин 4-агрегаты реконструкциялоо үчүн токтотулгандыгына байланыштуу жөнгө салуу өчүрлөр болуп жаткан. Энергетика министрлиги аба ырайы жылуу болгондуктан жарыкка болгон жөнгө салуу чараларын алып салган. Буга энергия болгон керектөөнүн суткалык көрсөткүчү белгиленген чектен төмөн болгондугу менен мүнөздөлөт. Бирок мекеме жөнгө салуу чаралары токтобогонун эскертет. Эгерде азыр мына 13-14 мартта штурмовой предупреждение берип атат, эгерде кээ бир региондордо, бардык эле эмес, Кыргызстандын кээ бир региондорунда эгерде колдонуу көбөйүп кетсе, ошол региондордо эртең менен кечкисин чектөө болот. Анткени бизде 300 мегаватт жок электр энергия. Азыр бул тетиги ноябрь айына чейин реконструкция болот. Ошонун эле көлөмүндө 10% Кыргызстан боюнча 10% ошол чектөө эртең менен кечинде киргизебиз. Улуттук электр тармактар ишканасы электр энергиясын ашыкча колдонгон аймактардагы өчүрүүлөрдүн болжолдуу графигин иштеп чыкты. Жарык эртең мененки саат 7ден 9га чейин, кечкисин 19:00дөн 22:00га чейин киргизилиши мүмкүн. Анткени энергия ушул убактарда эң көп керектелет. Эгерде элдер ошо жарыксыз калбайм дей турган болсо, анда ошо үнөмдөш керек. Үнөмдөп, эгерде эмете турган болсо, анда жарык болот дайыма. Эгерде ашыкча жүктөлө турган болсо, анда айла жок, жана ишке алып барабыз. Анткени автоматик өзү иштеп кетет, электр жабдуулуктун сактатуу максатында да. Кыргызстан улуттук электр тармактар ишканасы калкты электр энергиясы менен үзгүлтүксүз камсыз кылуу аракетин көрүүдө. Ошол эле учурда жарыксыз калбаш үчүн жарандардагы энергияны үнөмдүү пайдаланууну эскертет. Мекеме жабдуулар ашыкча жүктөмдөн улам автоматтык түрдө өзү өчүргөнгө жеткирбей туруп, жөнгө салуу чаралары аркылуу маселе чечилип жатканын белгилейт. Дүйшөн Шаршембеков, Жакшылык Исаков, Меримбек Жусупбек уулу, ЛТР Бишкек.